Assalamu alaikum Kırgız elim. Men sizdер менен адамдын мындай эркекче жана аялча ой жүгүртүүсү боюнча сүйлөшкүм келди. Мисалы, мына турмушта көрүп турасыздар, мына адамдар бийликке келиши башка, а бийликке келгенден башка адам. Баягы сөздөрү дагы башка, кылган иши дагы башка. Таң калам, бул адамдар эки башка адамбы деп да ойлойсуң да, мурунку адам менен, бийликке келчү адам менен, а бийликке келген адамды карайсың да, бул эки башка адам болгонбу деп да ойлойсуң да. Мына бийликке келгиче адамдар эркекче ойлойт экен, мына патриот болот экен, элди ойлойт экен, мына жерди коргойм дейт экен. А бийликке келгенде бул аялча ойлонуп кетет экенбиз да, мисалы мына ач көз болот экенбиз, тез унутат экенбиз өткөн нерсебизди, мындай акча үчүн баарын сатканга даяр болот экенбиз. Ал акчалуу адам менен сүйлөшүп өткөндө ал адамды кызматка коет экен да. Ошон үчүн ойлойм, бул турмушта ушул нерсени байкадым да, мында аялча ач көз болуп, байлыкка кызыгып, бул башкача ойлонуп калат экен адам бийликке келгендейинчи. Анан экинчи нерсени байкадым, бул коррупционерлердин баары, жегичтердин баары оорукчан экен. Түрмөгө түшсө эле ооруп калат, көрүп атасыздар, баардыгы оорукчан чындыгындачы. Бирок мында ойлонуп көрсөңөр, бул жегичтер түрмөгө түшүп өлүп калса, аялы башка элге тийип кетсе, ойлойсуң, ким үчүн акча жыйдым деп ойлойсуңар, мына жегичтерге кайрылайынчы. Бирөө үчүн иштедиңер силер, ошончо нерселерди сатып. Анан ойлойм, бул нысап менен акыл мейиш кылыңыздар деп кайрылгым келди кыргыз жегичтерине, кызматта иштеген